Урматтуу кыргызстандыктар, мына караңыздарчы, кандай Кудай берген биздин жаратылышыбыз бар. Кооз жаратылышыбыз бар. Суу десе суу, тоо десе тоо, карагай десе карагай. Ушул жаратылышка баарыбыз келип эс алабыз, туристтер келет, өзүбүз эс алып атабыз. Анан мына эми ушундай эс алып кеткенден кийин монтип мусорларды, таштандылардын баарын таштап кетип атабыз да. Ошондуктан мен баардык кыргызстандыктарга, жаратылышка келип эс алган туристтерге айтатыным да, таштандыларды таштап ала кетсе, салафан башкыка салып ала кетсе, анан шаарга жеткенден кийин таштандыга таштап койсо, андан эч нерсе болбойт эле. Ошондуктан мен баягы анча мынча сабатсыз адамдарыбыз ушинтип таштандыны таштап кеткен жерин көрүп калсаңар, сабаттуу адамдар терип, жыйнап, такмакай тазалап, таштандыга салып, машинанын аркасына салып койсо, салып салып койсоңор, шаарга жеткенден кийин таштанды челекке ыргытып коесуңар. Андан эч колуңарга эч нерсе жугуп калбайт. Thank you.